Урматтуу кыргызстандыктар, мына өзүңүздөр жакында көргөндөй бардык кара пиар мени каралоо башталды. Ошол эле Нурсултан Абишевич Назарбаев менен Казакстандын башчысы менен жолукканды башкача нукка урду. Ошол эле мен 10 адырда жолугуп атканымды, сүйлөп аткан сөзүмдөн ортосунан алып салып башкача жака урду. Эки улутту кагыштырабыз деп туруп, мынакей күнү түнү менен көрсөтүп атат. Ошол эле мына кечөөнү өзүңүздөр көргөндөй, мени колдоп аткан Жогорку Кеңештин депутаты, Кыргызстан партиясынын төрагасын кармап туруп, уюлушкан кылмыштагы жүргөн адамдардын спецслужбалар колдонуп туруп, каралоо башталды. Мени бул чоң өкүндүрөт. Мамлекетибиз жаңы эле демократия жолунда баратса, ушундай каралоолор, ушундай деңгээлге чыкканы бул жакшылыкка алып келбейт. Элибиздин бардыгы жакшы билет. Мен эч качан ак үйдү басып алган эмесмин. Жана басып ала турган да оюм жок. Мен дайыма мыйзамдуу жолдо жүргөн адаммын. 2006 жылы Бакиевке каршы чыкканда да, ушул Бишкектеги аянтка 100 миңден ашык адам чыкканда, биз болсо ошондо мен алдыда туруп айткам, ошол ак үйдү өзүнө калтырсын. Бизге ак үй кереги жок, бизге конституциялык өзгөрүү керек деп туруп өзгөрүүлөр болгон, урматтуу кыргызстандыктар. Мына өзүңүздөр көргөндөй, кайсыл жерде барбайын, эл менен жолукпайын, дайыма бардыңар кубаттап күчтөп атасыңар. Жакында эле мына ГКМБнын аппаратында чогулуш өттү. Ошондо сөз болуптур. Мындай бары берсе, бабаны биринчи турда өтөт деп туруп. Көз карандыс сурамжылоодун негизинде бүгүнкү күндө менин рейтингим 65%-дан ашып атат. Мен алдыда кетип атсам, мага эмне кереги бар мыйзамды бузууга? Жана менин колдоочуларымды эмне кереги бар мыйзамды бузууга? Мен ойлойм, адамдын акыл ээси туура болсо, эч качан алдыда бараткан, жеңишке жете турган талапкер эч качан мындай нерсеге барбайт. Мынакей бүгүнкү күндө мамлекетибизде ошо уюшкан кылмышкерлер, бандиттер кайсыл талапкерди колдоп жүргөнүн элибиз бардыгы жакшы билет. Мына кечөөнү көрсөтүп атат. Ошол укук коргоо органдары тартып алган видеодо кылмышкерлердин сөздөрүн көрсөтүп атат. Алар сыртта эркин жүрсө, анда эмне укук коргоо органдары аларды камабайт? Ошол мына элибизге 24 саат көрсөтүп аткан жерде бир да жолуккан жокмун. Ошо кел эле көңтөрүш жасайлы деп туруп. Көңтөрүшкө дайын болгула деген бир сөз уккан жокмун. Экинчиден, адамдын күнөөсүн бир гана сот чечет. Бир гана сот чечет. Ошон үчүн жалпыга маалымдуу өкүлдөрдүн баарына кайрылып кетилем. Келгиле, кара пиарды токтотуп туруп, бул иш аягына чейин жетсин. Аягында анан кийин бардык укук коргоо органдары аягына жеткенден кийин, сот гана күнөөсүн далилдегенден кийин, ошондо гана жыйынтык чыгарсак болот. Унун бардыгы шайлоодун тегерегинде болуп аткан иш. Мен бардык партиялаштарыма, колдоочуларыма, бардык кыргызстандыктарга кайрылып кетилем. Биз жеңишке бараткан жолубузду улайбыз. Биз будан дагы күчөтөбүз жеңишибизди. Бардыгыңыздар келгиле, колдоп бергиле. Кыргызстаныбыздын тарыхында команда өзгөрүш керек. Бардык дүйнө жүзүндө мамлекеттерде команда өзгөрүп атат. Кудай буйруса 15 октябрда да ишенем мен. Кыргызстаныбызда жаңы команда келет. Кудай буйруса 15 октябрда. Кудай кааласа мен жеңип келем. Рахмат. Ошо канат саякка байланышкан окуядан кийин, жанагындай чуу видеолордон кийин сизди Борбор шайлоо комиссиясы шайлоодон четтетип коет деп коркпойсузбу? Анан экинчи тур болот деген дагы божомолдор болуп атат. Буга кандай карайсыз? Пикириңиз кандай? Эми биринчиден мына элибиз жакшы билет. Бүгүнкү күндө мен жана айтканда, айтып келатканда айттым, сурамжылоодун негизинде азыр бүгүнкү күндө биз биринчи турда утабыз деп турабыз, Кудай кааласа. Анан кийин чектетүү үчүн далилделген, такталган маалымат керек. Жанагы кечөөн көрүп аткан видео тасмада, кечөөнкү болуп аткан жанагы эки Крим авторитет сүйлөшүп аткан жерде көрүп атпайсыңарбы? Суроолунда атайын суроо берип атат. Бабановду айтсын, Бабановду айтса. Мен кандай тиешим бар айды?
Кандай тиешем бар? Канат Кедейкановичти колдоочулар бүгүнкү күндө менде көп. Саясатчылар бар, депутаттар бар, ишкер адамдар бар. Ар бир адам өз көрүнү каалап турат. Анан кийин ар бир нерсени жабыштырып коюш, мен айтып кетип элем. Бүгүнкү күндө элибизде өзгөрүү болду. Элибиз эч нерсеге ишенбейт. У меня вопрос такой. 27 июля этого года Алмазбек Атамбаев заявлял, что если бы не было Алмазбеков, он побеждал бы вас. Вы тогда прокомментировали слова президента Атамбаева. Сейчас что-то изменилось в этом отношении? Ну, я думаю, Алмаз Шаршенович все-таки сегодня, как глава государства, будет и станет над данной конкурентной борьбой. Все-таки, я думаю, как гарант Конституции и глава государства, Алмаз Шаршенович, руководителя спецслужб Абдиля Сегизбаева и других руководителей попросит подойти непредвзято. Непредвзято. Это очень важно, потому что Алмаз Шаршенович всегда заявлял, что в Кыргызстане обратного пути нет. В Кыргызстане демократия должна укорениться. И я верю, что он свои слова сдержит. В процессе своего заявления, да, вы сказали, что готовы оказать всяческую поддержку Канатуса. В чем она будет выражаться? Вы ему предоставите адвокатов, вы будете выступать с какими-то заявлениями дальше или как-то? Говоря о всяческой поддержке, я говорю о том, что мы не позволим, чтобы это было интерпретировано и предвзято к этому событию отнеслись. Я как депутат парламента, руководитель фракции и человек, который на сегодняшний день реально претендует на главу государства, мы максимум обеспечим прозрачное проведение следственных мероприятий. Меня удивляет, по-большому меня оскорбляет то, что спецслужбы используют бандитов в этом деле. В какой правовой государстве используют криминальных людей? Как можно судить, допустим, по телефонным разговорам? Два криминальных авторитета разговаривают между собой, и, исходя из этого, можно человека там в чем-то обвинять. Очень важно, мне кажется, сейчас вот в Кыргызстане идет такая предвыборная борьба, впервые в нашей истории, она очень конкурентная борьба идет. Мне кажется, очень важно, чтобы не было у нас политических гонений, исходя из того, что кто кого поддерживает. Также хочу заявить, что как политические оппоненты, мне было бы гораздо приятнее, если бы они критиковали мою программу, говорили бы, как вы собираетесь поднимать экономику, как вы собираетесь в 2 раза увеличить зарплату. Мы видели видео, да, которое каким-то образом появилось в соцсетях, и там фигурировали большие суммы денег. Вы не пытались как-то, может быть, выяснить, за что же все-таки кому были переданы эти деньги? Вот сама сюжет, не проводили какое-то внутреннее расследование? Не, относительно видео, где идет передача денег, я хочу однозначно заявить. Канат Кедейкановича Исаева и других моих сторонников мы не финансируем. Мы не финансируем. Я финансирую только людей, которые участвуют в наших штабах. Относительно того, что в видео он передавал деньги, я не знаю и не в курсе, какие деньги, для чего передавали. Я думаю, это определит следствие, и Канат Кедейканович разъяснит. Но я знаю одно, я увидел одно в этом видео. Там нет ни единого слова, если вы посмотрите, про переворот или захват власти. Там сторона, которая снимает на видео, она все время провоцирует. Каната Кедейкановича есть свои штабы. Он был реальным кандидатом в президенты. Спасибо. Наталья Любезнова, Интерфакс. Вы считаете, что за провокациями, которые с Канатом, Исаевым и прочим, стоят представители действующей власти? Я абсолютно уверен, что это один из частей провокации правоохранительных органов в пользу одного кандидата. Я считаю, сейчас знаете, что происходит? Я считаю, именно специально делаются такие провокации
И они наверняка представлены президенту Алмазу Шаршеновичу Атамбаеву для того, чтобы убедить его, что Бабанов готовит государственный переворот. Я абсолютно хочу с большой уверенностью сказать и заверить всех, я никогда не делал перевороты и не собираюсь их делать. Они хотят меня столкнуть с Алмазом Шаршеновичем Атамбаевым. Вот эту цель они ставят. Сегодня именно в избирательной кампании. Если я лидирую, зачем же мне заниматься вот этими переворотами или незаконными действиями? Я хочу эти выборы выиграть законным путем. Именно законным путем.